жылға жақын мезгілден бері атамекендік өндіріш болып есептелген Роз ашық акционердік қоғамында жасалады. Ишкана Кыргызстандын ички рыногун жууп тазалоочу каражаттар менен камсыздап, сырткы экспортко дагы өз продукциясын жөнөтүп турушат. Туалет самындарынын бир канча түрлөрү жана кир жуучу Русь деген аталыштагы самындарды жасоо өндүрүшүндөгү эң негизги сырьё бул малдын, өсүмдүктүн майы жана май кислотасы болуп эсептелет. Пальма өсүмдүгүнүн майы дагы жарактуу болгондуктан аны алыскы өлкөлөрдөн сатып келишет. Малдын ич майларын биз атаган самын жасоочу завод ар дайым ири көлөмдө сатып алып турушат. Ишкана менен кызматташкан фермерлер жыл сайын малдын майын ушул жерге тапшырып, пайда табышат. Ишкананын өндүрүшчүлөрү кезектеги сырьёну жергиликтүү элден таразага тартып кабыл алышууда. Ошондой эле самын жасоо өндүрүшүндө пайдаланган ингредиенттер менен химиялык кошулмалар ушул кампада белгилүү температурада сакталат. Мал союлган жайлардан жана чоң базарлардагы этти кайра иштетип жаткан объектилерден ишкананын адистери малдын майын жана сөөктөрүн сатып алып, калдыксыз өндүрүштү улантып колдонушат. Малдын сөөгүнүн био кошулмаларды же сөөк унун өндүрүп чыгарышат. Сөөк уну жандыктарга, канаттууларга керектүү био каражат болуп эсептелинет. Эми бул сөөк негизи мындай айтканда базардан эле ырктылып атпайбы? Таптакыр эле жок болуп эле. А биз болсо ушул сөөктөн пайда кылабыз да, эми негизи. Бул сөөк болсо мунун ичинде ушун ичине салынып, пар менен давление менен бышырылат. Кадимкидей эле 4-5 саат давление менен под давлением турат да. Анан бул сөөк болсо бышкандан кийин определенный убакыт өткөндөн кийин ушунун ичинен чыгып туруп сушилкага кирет. Анан сушилкадан кургайт 1-2 күн. Сушилкадан дробильный комнатага кирет. Тиякта атайын дробилка бар, атайын майдалап ун кылып коет да. Анан ошол ун болсо костная мука деп коет. Ошол костная мука болсо аябай пайдалуу да для животных. Ого, жаныбарыны, животный, птицы дегендерге ошолорго биокорм болуп калат да. Аябай негизи сөөгүнө пайдалуу, жумурткаларга пайдалуу. Аябай иш кылса пайдасы жакшы тиет да. Роз ачык акционердик коомунун өндүрүш жайынын биринчи кабатында жайгашкан 60 тонналык цистерналарга өсүмдүк жана малдын майын толтуруп, суунун ысытылган буусу менен суюлтуп алып, башка ингредиенттерин кошуп аралаштыруу процесси жүрөт. Өндүрүштөгү технологиялык процесс тууралуу ишкананын башкы директору Аббас Мырза ирээти менен айтып берди. У нас есть лаборатория, в которой мы можем мило поставить 24 часа на воде, он не будет раствориться. Адегенде малдын жана өсүмдүктүн майлары ушул бункерге салынып, суунун ысык буусунун жардамы менен суюлтулат, дейт өндүрүштүн башчысы. Миловар решается на каждый мило разным формулам на ёмкости, которую видите, почти 60 тонн, будет варить. Будет варить 3 сутка. После 3 сутка, 3 сутка опять останется. Сууну ысытып, бууга айлантып, трубалардын жардамы менен бардык миксер жана 60 тонналык казандарга жеткирүүдө ысык буунун басымы менен кыймылга келет. Бул ишканада кубаттуу 2 термометр кызмат кылып, ысык бууну жогорку басымда кармап, трубалар менен айлантып турат. Ал эми ар бир участокко коюлган электр кыймылдаткычтары барабан түрүндөгү миксерлерди жана ингредиент кошулмаларын аралаштырып, самын жасоо өндүрүшүнүн алгачкы этабында иш аткарылат. Майларды ысык бууда бышыруу жумушу 3 сутка бою жүргүзүлөт. Өсүмдүк жана малдын майы бышыруу кондициясына жеткенде, ал аралашмадан кирлер бөлүнүп чыгып, фильтрден өтүп, калдыктары септик аркылуу тазаланат. Андан соң аралашма 1 сутка бою муздатылат. Муздаган аралашма башкы труба аркылуу дагы бир жолу чыпкаланып, өндүрүштүн экинчи этабында кошумча каражаттар кошулуп, химиялык процесс жүрөт. Жыйынтыгында продукциянын негизги компоненти болгон самындын кырындылары пайда болот.
Бул участокта самындын негизги компоненттери топтолуп турат. Самындын кырындыларын жумушчулар станокко салышып, ал жерде тиешелүү химиялык каражаттар жана боектор кошулуп, эки чоң валдын ортосунан жанчылып, ийленип, аралашма түрүндө даярдалат. Самын аралашмасын даярдоо процессинде вакуум флодерден өткөрүп, ар түрдүү бактерияларды жок кылуучу процесс ишке ашырылат. Вакуум флодерде 100% кислород жок болгондуктан, самындын аралашмасы бактериядан тазаланып чыгат. Курамындагы суудан арылат. Даярдалып жаткан самындын аралашмасын белгилүү режимде ийленип, жумшак жана самын катарында форманы кармайт. Ал аралашманы экинчи станокко жүктөп, айлантып жаткан валдан өткөрүп, жука формаларга келтирген кесүүчү бычактардан өткөрүлөт. Оборудование, которое два современные оборудования, которые называются vacuum flooder. Vacuum flooder там есть, во-первых, фильтровка. Во-вторых, есть вакуумное охранение, если есть какая-то бактерия, убивает и влага убирает от мила. Өндүрүштүн жетекчиси Аббас Мырза самынды жасоо технологиясындагы аралашманы вакуум флодерде кармап, бактериядан тазалап, курамындагы суудан арылтып, самын кургак болуп калбаш үчүн тиешелүү химиялык кошулмаларды өлчөмү менен кошуп, ишти кылдат аткаруу маанилүү. Дейт каварчыбыз менен болгон маегинде. Мила после два цилиндра вакуумное охранение будет чушки готова ле форма мила. Проходит через 120 градус горячей температуры масла. Проходит и будет формирует и получаем мила. Участокта өндүрүштүк самын жасоочу эки станок иштейт. Биринчи конвейерде түстүү кир жуучу самынды өсүмдүк майынан даярдап, продукция чыгарып жатышат. Экинчи конвейерде малдын майынан даярдалган аралашмадан кир жуучу Русь деген маркадагы самын даярдалууда. Адистердин маалыматына ылайык, Русь 72% самыны колдонууда жакшы натыйжа берип, стандарттык талаптарга жооп берет. Станоктун узун бөлүкчөлөрү чыккан соң, конвейерде жылып келип, пресс аркылуу продукциянын этикети басылат. Андан соң кесилип даяр болгон продукция таңгактоо бөлүмүнө жөнөтүлөт. Таңгактоочу жабдуу автоматтык башкаруу менен даяр продукцияларды формасына келтирип, конвейерде жылып келип, целлофан материалы менен өлчөмүнө жараша оролуп бүткөн соң, таңгак түрүндө даярдалат. Самындын этикеттери кошуп чапталат. Туалеттик самындарды дагы ушул станокто таңгактоо жумуштары аткарылат. Даяр продукциялар кампага жөнөтүлөт. Рос ишканасында идиш аяктарды жууй турган суюк жана кургак каражаттар дагы жасалат. Ишкананын экинчи бөлүгүндө жууп тазалоочу суюк каражаттарды даярдоочу чаңдар орнотулган. Суюк каражаттарды даярдоодо ага керектүү ингредиенттерди башка өлкөлөрдөн сатып алышып, таза дистилленген сууну пайдаланышат. Да, моющее средство изготавливается тоже у нас на нашем заводе. В первую очередь мы проверяем воду, чтобы вода была мягкая, чистая. Это многое зависит. У нас есть лаборатория, да, своя приезжает, лаборант у нас приезжает, проверяет воду. То есть через фильтр мы пропускаем, у нас есть свой фильтр, воду, которую очищает. Лаборант приезжает, ее проверяет. Если у нас вода соответствует норме, которую для моющего, мы ее набираем вот в эту емкость большую. Емкость состоит из 3 тонн. Из 3 тонн мы набираем воду. Туда же мы добавляем ингредиенты, которые приспособлены для моющего, химикаты. И также у нас добавляется смягчение, чтобы когда девушки моют эту посуду, чтобы как бы вместо крема у нас добавляется. Тоже есть такое свойство. Оно как бы полезно для рук. Самын жана жууп тазалоочу каражаттардын өндүрүшүн өркүндөтүү максатында жаңы технологияларды пайдалануу жаатында аракеттер арбын. Жумушчу орундарды көбөйтүп, жаңы өндүрүштүк цехтерди ачуу максатында жабдууларды сатып алышууда. Бул ишкана өткөн жылы РСК банкына кайрылышып,
өнүгү, ыкчам, келишим деген долбоор аркылуу кредиттик насияларды алууга жетишкен. Өзүңүздөр билгендей, РСК банк ушул аймактагы өндүрүштөрдү дайым колдоп келет. Мисалы алганда 2019 жылы банк тарабынан өнүгү, ылдам, келишим деген продуктагы насиялар ойлонуп чыккан, алар жакшы ишке ашты. Ошондой эле ошол багытты, максатты улантып 2020 жылы багыт, ыкчам, ылдам деген жана башка кредиттик насия продукттары ойлонуп чыкты. Акыркы 2018-2019 жылдары кошумча азыркы линияларын модернизациялоого дагы дополнительно насиялар каралды деген кошумча каражаттар. Росс ишканасында жергиликтүү элдин Сокулук аймагындагы жаңы жер, Мраморный, Озерный айылдарынан жаштар келип, жумушчулардын катарын толуктап жатышканын өндүрүштүн башчысы белгилейт. Это хорошо для местных жителей. Это не надо ездить ни в город, никуда. Здесь зарплата вовремя. Привозят обед. Это все входит в производство нашего. У нас мощный завод, оборудование позволяет до 1500 тонн в месяц. Основной сырье мы берем... Самын жана жууп тазалоочу каражаттарды өндүрүп чыгарууда керектүү сырьёлорду жергиликтүү рынктан жана Казакстан, Иран өлкөлөрүнөн сатып алышса, пальма өсүмдүгүнүн майын Малайзия, Индонезия өлкөлөрүнөн сатып келишет. Ал эми ишкана өндүрүп чыгарган продукциялардын арбын бөлүгү экспортко багытталып, Казакстан, Иран, Афганистан, Россияга, Кыргызстандан жасалган деген бренд менен жөнөтүлүп турат. Ишкананын перспективдүү өндүрүш максаттары самын өндүрүшүн өркүндөтүп, жууп тазалоочу каражаттардын суюк түрүндөгү ассортиментин арттыруу багытында жаңы цехтерди ишке киргизүүнү максат кылышууда.